Sizler bugün konferansın katılımcıları, ben azı bazınızlar bu mikrofonunuzlar düştüler. Ondan gidin kim söz götürse başkası kol götürüp koysunuzlar. Ondan kim söylüyorsa mikrofonu öz candır olsa. Geliştik mi? Geri kal. Oh. Men çıkmaydım o. Kışçı. Ama men sizlerde bağırınızlar bizi görü göz olaylar. Nazıl çıkmaydım be. Çıkmaydım o. Karnan kızıl olup etedik o. Çıkmaydım o. Ne be? Atırgülce uqot ağız biz. A uqot asınlar mı? Aa. Kandaysınlar. Uçuk buyurun. Salamastar bu daha bir yolu. Bugünkü regionda dönüktürü, cana ülkenin sanatleştirü, cana baldar kolduğu cınına, cana hoşmunu 80 yıldır Marakesine karata, denetar cana sporttuğun tüveriyası, cana metodikası karşısırası tarafından uyuşturulgan online ilim cana sport attı ilimi keçesine. Hoş gelipsizler. Bizden kafedra buğa çeyin ilimi daklatlardı dayardı o konferansiyalar uyuşturu cana alarga katşu halkanın da akırkı cıldarı kızı ösüydü. Bizden kafedranın negizgi ilimi bağıtı bolup zaman bak bilim beri mekindiginde kompetentü denetler ve muhalimlerinin kesiptik dayardığın kalptandığının aktualdu maselleri degen atalışta buna uşul problemanı seçim üstünde işlep geliriz. Biz studentlerde okutuda cana terbiyeler boyunca bay tacribalızdı koldanıp saktap cana ürkünde ötüge studentlerden oy cügürtüsün tatal maselleri çeçebilü yöndömün dönüktürüp bilimin iş yüzünde faydalanabiliyugu yürütüp uşunda iş şaralarda bayma bay ötkör kelez kurmaktu bugünkü katışmışlar. Bana uşul bizdin iyilike cetkiret de çeneriz. Bugün emi bizdin ilimi cumalıktın programası boyunca tanıştırayın. Bizim ki ilimi cumalıktın açılışını al üçün fakültetin dekanı pedagogik kandidatı Atser Murat Bay Bakazüçke söz veririz. Anan Kastra'nın başkısı Ağa Oktuşu Rayın Beydiş Rısmı Atalar'a söz veriyoruz. Anda mesela hazır bir söz. Kafedranın başkısı Ağa Oktuşu Rayın Beydiş Rısmı Atalar'a söz aç veriyoruz. Salam aslar ve hürmatlı ağayacakiler, hürmatlı studentler. Bugün bizden ilimi cumalığımızda hoş gelip sizler. Regiondor dönüktürü, ülkönü sanatlaştırı, cana baldardı, korkoz yılına karata, hoşmanın 80 yıldır marekesine karata, bizden kafedramına bugünkü günde ilimi cumalığımızda başta oturağız. Bugünkü ilimi cumalığa hazırımına ben kara oturam, 40'a yakın tasını katışı oturam. Bunun içine bir 20 adayı muğalim bolsa, bir 20 çakısı student, bağı gelgenler koşul öğretteyken oydağız. Oşan için bugünkü bizden ilimi cumalıkta aç beri üçün sözdü, fakültetimizin dekanı, Pedagogikindeki kandidat docent Murat Bay Baktıbek Bakasovich ağayımızga söz berelik. Ağay, siz başka dursanız. Rahmat, rahmat. Hurmatlı kesiptestler, salamatsızlarbı. Süyüktü student dostlar, salamatsızlarbı. Bizden Oş Memleketlik Üniversitesi'nde, anın içinde pedagogika, psikologiya jana denetarbe fakültetinde, jılda aşılı mart ayında bir juma boyu ilimi cumalık ötçeli, o sol ilimi samalıktı, o sol samalıktı çetkiye getirmesinden şunday ahval bolsa dağı ilimi cumalıktı algaçlardan bol uyuşturup atkan fakültetin dene tarifiyanı sportun teoriyasına, metodikası, kafedrasına, anjeteksine, uyuşturuşlarga, jalp kolektivine çoğun rahatsızlık bildirem. Bizden üniversitetin, fakültetin içinde ilimi cumalık bundan kiyin dağı sizlerin kafranlarda
улап калган кафтарларда улайт деген терең ойдомун. Ошондуктан силердин кафтарыңардын илимий жумалыгына ийгилик каалайм. Анда ошол жыргал модератор болуп атасыңбы? Ооба. Жыргал ошол илимий докладчыларга кезекти бере берсең болот. Рахмат, агай. Жыргал программа боюнча баштай берек. Анда эмесе биз баяндамачыларга кезек берсек, дене тарбия спорттун теориясы жана методика кафедрасынын окутуучусу Дүйшөналы кызы ханым Бөжөкебиздин илимий темасын айтып кетейин. Балдардын ден соолугун чыңдоодо, дене тарбиялоодо спорттун мааниси деген теманын алкагында баяндама жасамакчы. Анда Каныш Өзөкөде сөз. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар. Бүгүнкү менин баяндамамдын темасы балдардын ден соолугун чыңдоодо жана тарбиялоодо спорттун мааниси. Спорт бул күч жана чың ден соолук. Спорт бул өзүнчө бир чоң аалам. Дене тарбия жана спорт менен машыгуу бардык курак жашта пайдалуу. Өзгөчө техника жана интернет өтчөп адамдын кыймылы азайып турган мезгилде. Ошондой эле жаш өткөн сайын адамда кыймыл аракет азайып, организм булчуңдардын кыймыл аракетине муктаж болот. Мындай көрүнүш ден соолуктун начарлашына алып келет. Ал эми балдар үчүн дайыма кыймылда болуу өтө зарыл. Балдардын дене боюнун өнүгүшүнүн көбүрөөк мүнөздүү көрсөткүчтөрү кыймылдоо ишмердиги бул кенже бурактагы ар бир бала үчүн табигый зарылдык. Бирок бала күн сайын таза абадагы дене тарбия көнүгүүлөрүн спорттук машыгууларды жасоого, кыймылдуу оюндарды ойногого муктаж. Мисалы, чуркоо, текирүү анын дене сактыгын чыңдайт, денесинин кыймылын контролдоо жөндөмдүүлүгүн өнүктүрөт. Организмдин бардык системаларын өнүгүшүнө жагымдуу таасир этет. Дене тарбия жана спорт менен машыгууга баланын билгилдигин калыптандырат. Баланын организминин жетилишинин көрсөткүчтөрү болуп төмөнкүлөр саналат. Гигиенанын негизги эрежелерин билиши, эртең менен дене тарбия көнүгүүлөрү, денени чыңдоочу практикаларды жасоого билгилиги. Мектеп жашындагы бала күн тартибин сактап, баскуу, чуркоо, секирүү, ыргытуу, өйдө чыгуу, топтук кол менен жана тээп берүүдө өзүнүн кыймылдык билгичтерин жана көндүмдөрүн өркүндөтөт. Анын эрежелери бар кыймылдуу жана спорт оюндарына кызыгуусу жана эрежелерди сакташты мүнөздүү болуп саналат. Балдарда таяныч кыймыл аппараты активдүү калыптанат. Алардын омурткаларынын табигый оңку чуңкулдары бекемделип, бүтөйлөк болгондуктан баланын кызметине көз салуу абдан маанилүү. Ошондуктан балдар үчүн дайыма кыймылда болуу спорт менен машыгуу өтө маанилүү. Спорттун түрлөрү абдан көп. Ар бир спорт түрү өзүнчө пайдалуу. Мисалга алып кетсек, футбол оюну. Футбол оюнунда тездик, шамдагайлык, чыдамкайлык, кыймылдын координациясы өнүгөт. Ал эми баскетбол оюнун ала турган ден соолук чыңалып, жүрөктүн жандын кан тамырлардын өпкөнүн иштеши жакшырат. Жана чыдамкайлык, шамдагайлык дене кыймыл сапаттары өнүгөт. Сууда сүзүү. Сууда сүзүү жашоо тиричиликте өтө чоң мааниге ээ. Сууда сүзүү ден соолукту жана организмди чыңдайт. Өпкөнүн иштешин жакшыртып, өнүктүрөт. Ошондой эле сууда сүзүү менен жамашыгуу адамга жакшы маанай алып келет. Чуркоо. Чуркоо чыдамкайлыкты, тездикти өнүктүрүп, адамдын денеси формада кармап турууга жардам берет. Ал эми гимнастика көнүгүүлөрү болсо, ийилчекти жана пластиканы өнүктүрөт.
Ошондо эле бир гана ийилчек менен пластиканы өнүктүрбөстөн ал баланын дене кулку боюн туура калыптанышына жардам берет. Хоккей жана лыжа спорту бул кышкы спорттун түрлөрү. Лыжа тебүүдө жана хоккей ойноодо өзгөчө буттун булчумдары чыңалып, чыдамкайлык, кыймыл сапаты өнүгөт. Биз дене тарбия көнүгүүлөрүн бир гана дене тарбия саатында же болбосо башка мезгилде гана колдонбосо, ошондой эле дене тарбия көнүгүүлөрүн сабактарда колдонсок болот. Катары эмес, сабактын өзүндө ошо дене көнүгүүлөрүн толук кабыл колдонсок болот. Мисалы үчүн математика сабагын алайлык дейлик. Математика сабагында классты 4 топко бөлүп, мисалы үчүн анан 4 топтун задание бергенден кийин заданиянын эң акыркы кайсы топ аткара турган болсо, ошол топ мисалы үчүн 10 жолу приседание же болбосо 10 жолу бир бутка секирүү деген көнүгүүлөрдү берсек болот. Мына ошондо гана биз жакшы жыйынтыкка жетишебиз. Докладтын жыйынтыгында окумуштуулардын балдардын организмин дене сапаттарынын өнүгүү фундаментин түзүү эффективдүү болот деген оюн тактайт. Себеби балдардын келечектеги акыл, ишмердүүлүк, спорттук ийгиликтери буга байланыштуу болот. Дене кыймыл сапаттарын өнүктүрүү дене сап жашоо образынын эң керектүү элементи болуп эсептелет. Бул тездик, шандагайлык, чыдамкайлык, күч, ийчээктик дене сапаттары. Бир күн ичинде ден соолукту чыңдоо мүмкүн эмес. Бул үчүн жогорудагы берилген дене көнүгүүлөрүн системалуу түрдө коюлган тартип менен дайыма аткарып туруу керек. Өзүңү формада алып туруу үчүн дайыма машыгуу керек. Ошондо гана оптималдуу көрсөткүчкө жетүү мүмкүн. Урматтуу коллегалар, мен баяндаманын аягына чыктым. Баяндамам азыр мен суроо-жоопторду акырында уюштуралык. Акырында уюштуралык. Анан кийинки докладчыга сөз берерсиң, анда суроолорду кийин акырында уюштурсаңчы. Мен депутатка өткөзүп бердим, организаторлорду. Рахмат. Сизге чоң рахмат, ханым Жекер. Анда кийинки сөздү ушул эле кафедранын окутуучусу Адамбаева Жыпар Эжикеге берсек, илимий темаңыз жөнүндө баяндамаңызды баштай бериңиз. Жыпар Эжике, микрофон жандырып алыңыз. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар, ошондой эле студент достор. Менин бүгүнкү баяндала турган макаланын темасы спортчулардын организмдеги витаминдердин камсыздалышы. Баяндамачы Адамбаева Жыпаргүл. Аннотациясы. Спортчунун тең салмактуу тамактануусунун эң маанилүү компоненттери бул керектүү өлчөмдөгү витаминдерди алуу. Бул спортчунун денесинин нормалдуу энергиялык балансы үчүн өтө маанилүү зат. Энергия алмашууда тыкандардын өсүшү жана өнүгүшү ал зат алмашуу процессинин негизги компоненти болуп саналат. Витаминдердин жетишсиздиги спорт натыйжаларынын төмөндөшүнө жана ден соолукка зыянын тийгизет. Материалдар. Макалада спортчулардын организмдеги витаминдер жөнүндө баяндалат. Изилдөө методдору жалпы илимий адабияттардагы булактарга анализ, талдоо жана жалпылоо сүрөттөрү салыштыруу. Киришүү. Витаминдер организмдеги нормалдуу затты алмашууда жана тиричилик аракеттерде мааниси чоң биологиялык активдүү бирикмелер. Кадимки жашоону камсыз кылуу үчүн организмге витаминдер ар дайым берилиши керек. Организм өзү аны өндүрүү мүмкүнчүлүгү эмес. Ошондуктан тамак аш менен же атайын кошумча катары витаминдерди ичүү керек. Фармакологиялык витаминдер айрыкча туруктуу физиологиялык иш аракеттер менен алектенип жүрбөй, профессионалдуу спортчулар үчүн азыктын бир күндүк дозасы болгон муктаждыгы жогору. Ошондуктан белгилүү комплекстерди ичүү зарыл болот. Заманбап жашоонун тең ыргагы спортчуларды ден соолукка пайдалуу жана рационалдык
тамактарды даярдоого убакытты ажыратат. Ал белоктордун жана зат алмашуу процесстеринин оптималдуу болушун камсыз кылат. Витаминдер, микроэлементтер жана витаминдер жана компоненттер спортчулар үчүн салыштырма өзгөчөлүк. Витаминдер менен минералдар организмдин өз алдынча синтездей албаган алмашуу заттары катары билдирет. Ал витаминдерди таш же спорттук кошумчалардан гана алууга болот. Бул элементтерди сүрөттөө үчүн чет элдик адабияттарда кеңири колдонулган дагы бир термин микронутриенттер. Бул терминдин келип чыгышы витаминдердин организм үчүн өтө зарыл болгонуна байланыштуу белок жана углеводдорго салыштырмалуу аз өлчөмдө. Ал микро кичинекей дегенди. Спортчулардын диетасында витаминдердин сөзсүз түрдө маанилүү. Бирок өлчөмүн билүү андан ашыкча керектөө уулануга чейин зыяндуу болушу мүмкүн. Мындан тышкары витаминдердин дозасын туруктуу көбөйтүү физиологиялык дозаларга өтүүдө алардын салыштырмалуу жетишсиздиги болуп келет. Тамак аш менен камсыз кылынган витаминдер дарыл элементтер болуп саналат. Алар организмде пайда болбойт же андагы адамдар үчүн жетишсиз болгон аз өлчөмдө синтезделет. Ошого карабастан организмде өтө маанилүү азык заттарды салыштырмалуу азыгана керек болот. Табигый азыктар көп болгон жерде көп болгон витаминдер да болот. Алар организмдин азык заттарды өзгөчтүрүүсүнө таасир этип, клетканын нормалдуу өсүшүнө жана бүтүн организмдин өсүшүнө түрткү берет. Тамактанган адам тамак аштын калориялуулугу канчалык көп болсо, диетада белок көп болсо, организмдин витаминдерге муктаждыгы ошончолук жогору болот. Эгерде диетанын негизги компоненттери болсо, бул бир витамин көп ичүү керек. Эгерде тамак ашта өсүмдүк негизиндеги белок болуп калса, Б витамини өзүнчө көңүл буруу керек. Спортчуларга Б витамини ошондой жана Э антиоксидант витаминдери керектелет. Нерв системасынын натыйжалуу иштеши үчүн күч кубаттуулукту машыктыруу Б тобунун витаминдерине көз каранды. Бул витаминдердин жетишсиздиги белоктордун жана майлардын зат алмашуусун бузат. Болчуктардын начар өсүшүнө алып келет. Машыктуу организм кучкулдануу стрессинин ордун толтуруу үчүн С жана Э витаминдерди абдан керек болот. Спортчулардын канчалык энергия коротушса, ошончолук витаминдерди талап кылышат. Азыр бул сүрөттөрдө биз витаминдерди кайсыл азык заттардан ала алабыз ошолор боюнча чагылдырылган. Ар бир витаминге токтолуп айта кетсем, витаминдер организмдин коргонуу күчтөрүн чыңдап, тышкы жагымсыз факторлордун туруктуулугун жогорулатат. Адамдын организминде кальций витаминин ролу аябай чоң. Адамдын организминин анын бир гана пайызы клеткаларда, анда болсо калган 99% бардыгы өөктөрдө, тиште, тырмакта, чачта болот. Андан кийинки С витамини ар кандай заттардын синтезделишине катышып, иммундук системаны жөнгө салуу үчүн зарыл болуп эсептелинет. Жугуштуу оорулар менен ооруганда ашказан ичеги ооруларында С витаминине болгон муктаждык арбыт. С витамини эгерде организмге жетишпесе, СИНДА деген оору пайда болот. Анын белгилери тырмактардын үстүлөрү саргарып, сына баштайт, чачтар көп түшөт, тиштерибиз саргара баштайт. Андан кийинки Д витамини, бул Д витаминин негизинен күндүн ультра кызгылт көк нурларынын таасиринин негизинде пайда болот. Бул витаминдин жардамы менен сөөктүк дагы кальций менен фосфордун катмары пайда болот. Эгерде чоң кишилерде Д витамини жетишпесе, тиштери көчүп сына баштайт, ал эми жаш балдарда тиш дагы кеч чыгат. Спортчуларга кеңеш берип кетер элем, көбүн машыгуу учурунда эрте менен саат 11ге чейин күн тийген мезгилде машыгышса, машыгуу жакшы жасын берет, ошондой эле организмге Д витаминин ала алышат. Рахмат.
Бүтөлексиз бе? Заманбап билинбей изилдөөлөр көрсөткөндөй, тамак аштагы витаминдердин курамы бүгүнкүндө 30-45% төмөндөгөн, ошондуктан көп адамдар маанилүү зат алмашуу катализатордун узак мөөнөтү жетишсиздиги шарттарды жасашат. Ошентип, ар кандай ушуга чейинки жана макшуудан кийинки мезгилдеги спортчулардын диетасын витамин, минералды коррекциялоо актуалдуу болуп саналат. Бүгүнкү күндө кадимки тамак аштан керектүү заттардын жарымын алабыз. Андан дарыканада спортчулар үчүн комплекстер жана витаминдер чоң талапка ээ. Витаминдер жана минералдар ар кандай адам үчүн айрыкчылык менен алектенген адамдар үчүн бул айдан пайдалуу жана жогорку калориялуу дисциплинаны кармануу үчүн зарыл. Натыйжасында жыйынтыгында бул илимий изилдөөлөрдүн негизинде көпүнчө спортчулардын колдонууга витамин минералдын комплекстер эффективдүү экендиги кеңешилди. Күч жана ылдамдык менен машыгуу үчүн спортчунун диетасын витамин минералдык колдоо катары витрум УГВИТ күндөлүк нормасын камсыз кылат. УГВИТ мультивитаминдерин эң ылайыктуу, алар дээрлик бардык витаминдердин күндөлүк нормасын камсыз кылат. УГВИТ көптөгөн башка пайдалуу заттарды камтыбаса да, витрум перфилинга экономикалык жактан пайдалуу. Бул адабияттарды камтыбаса да, витамин минералдык комплекстердин курамы талдоонун натыйжасында перформанс жана УГВИТ витаминдери күч жана ылдамдыкка машыгуу үчүн эң ылайыктуу экендиги далилденди. Анткени спортчунун диетасы витамин жана минералдык жактан камсыз кылуу болуп саналат. Корутунду кубат жана ылдамдык менен машыгуу үчүн витрум перформанс жана УГВИТ поливитаминдери эң ылайыктуу. Күнүнө 2 таблеткадан ичүү дээрлик көп витаминдердин күндөлүк нормасын камсыз кылат. Ошону менен бирге бүтүндөй организмдин толук кандуу өсүшү бийги натуралдык витаминдерди күн сайын алууну дагы унутпашыбыз керек. Эң акырында бул сиз аяктап болдуңуз окшойт. Рахмат. Бул витаминдер организмге жок болбош үчүн күндөлүк турмушубузда биз тузду жана кофеиндерди азыраак колдонушубуз керек. Себеби бул витаминдерди организмдин калыптанышына алып келет. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Рахмат. Админди өткөрүңүз эжеке. Рахмат. Алло. Уга там урматтуу баяндама жасаган ага эжекелер, сиздерге чоң рахмат. Мына убакыт аз берилет экен. Мына конференцияга ошон үчүн кыскартышка туура келип атат. Дагы эки мугалимибиз доклад жасаш керек болчу. Эми алардын докладтарын мына эки эжекенин докладын дагы кошуп, студенттерге бүт WhatsApp группаларына салып беребиз. Андан сырткары өзүбүздүн сайтыбызга дагы жайгаштырып коебуз. Каалоочуларга эгер кааласаңыздар группалардын бүт каржоуна жашап берсеңиздер болот. Бүгүн эми ушуну менен илимий жумабызды жыйынтыктасак туура болот го деп ойлойм. Убакыт аз экен. Бакыт ага, сиз дагы сөз сүйлөсөңүз анан келип жыйынтыктайлык. Урматтуу кесиптештер, мына кафедранын эки окутуучусунун илимий баяндамасын уктук. Эми суроо жоопторду, талкууларды WhatsApp группадан талкуулаганга толук мүмкүнчүлүгүңөр бар чындыгында. Доклад жасаган эжекелерге чоң ыраазычылык билдирем мен дагы эжеке өзүмдүн атымдан. Мындан аркы ийгилик иштериңизде да ийгилик болсун. Азыр ушундай учурда абдан чоң мүмкүнчүлүк жаралып атат жалпы окутуучуларга. Сөзсүз Ош мамлекеттик университетинин 80 жылдык мааракесине карата өтө чоң илимий практикалык конференция өтөт. Өзүңөр билесиңер, ошол илимий практикалык конференцияга минимум
minimum bir, olsa mekide makala dayardağına toluk mümkünler var. Yani biz dinleme işler boyunca prorektörümüz, direktörümüzden aykan sözü var. Oşul makaların dengeyine karab durup, skopusta girgizeyiz degen. Anan oşunda özünün uçunlar bir çoğun ilimi iş bol kalat. Oşunluktan bağırdığınların ilimi işlerinde ilgili olsun. Rahmat. Rahmat. Anda mesela bugünkü oşul bizden konferansiyaya katış bergen jalpı konoktorga kafedranın atman razılık bildirip, anamın altı üstelikleri sizlerge uşunda şartta da okuğana mümkünçülük var. Sizlerge de ilgili kalayım. Okuğunlar, jakşı okuğular. Anamın jakı sessiyaga diplomu dışkı mıhtı dayarlı örgüle. Bugünkü katış bergen jalpı konoktor bardınlarga razılık bildirem. Aman bolunuzlar, tınış bolunuzlar. Anan kalgan soru olurdu. Sizler buna uşul hazır çatka ya bizim WhatsApp grupa açılan WhatsApp grupa yazı veriniz. Uşul cilden takılınlar deriz. Ersmamat. Ersmamat. Bu otası mı? Ben azımda karadığımda böyle muhalimler çöte görmüyordu. Kaçış bayatatı muhalimlerin göpçülüğünü görmüyordu. Teskesince studentler uzaktı. Kaçış otursak studentlerde görmüyordu. Benim kafedramdan 12 muhalim batış otadı benim kafedramdan. Kalan muhalimlerden. Buna Megacom'da onca siviyaz bulmaya giren baygalmıştı da Megacom'da çakşı siviyaz bulmaya tatlı. So, aksakaldar deyin, aktivistli aptıkar ağay oladı, oturdu, aptıkar ağay girdi. Aytık koyun, ben kalandan sağımdım, bölüm gel otak. Biz önce çoğuluşu üştürüp veriyoruz burada ağay. Sizge kafedranın çoğuluşunu üştürüp dağı öz veriyoruz. Anan hazır buna kalan studentlerge dağı kişine gayrıla getirdik. Urmattu studentler, gelgen konuktor, dağı bir yolu kaçış vergenizler için çok rahmat. Buna studentler kanıkul mezgilinde deyip çatı olmasından, sonuçluğun ilimi işlerdi ulantıp, жетекчилерин менен мына мугалимдерин менен тыгыз байланышта болуп туруңуздар. Андай суроо сунуштарыңыздар болсо, ошо WhatsApp группалардан жөнөтөбүз дегендер болот. Рахмат дагы жол катыш бергениңиздер үчүн. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Рахмат. Ысмат агай, азыр ушул студенттердин ичинен кокус ушул мына жумалык боюнча кыска же бир калуу тилек сөз айта турган болсо, бир 30 секунд убакыт берсек. Студенттер, кимиңиздер түшөсөңүздөр, микрофон жандырып алып сүйлөп койсоңуздар. Asıl şöyle koy. Selamun aleyküm. Matto ağay, gecikler. Ben dostlar, ben müdesiyle itlemem zirgalı ağay. Şul stentler katış bergeniz için çoğun rahmat barınızlarga. Mugalimlerge daha çoğun rahmat. Stentlerden olsa daha sülüyorsun mu ağay? Makul, rahmat. Temirlan sülüyor koy çoğun. Temirlan seni ota, kondotor gülardır. Temirlan bir cin tıktayız. Temirlan seni ota. Redmi mikrofonu açıyoruz. Assalamu alaikum. Matu. Ayla jana. Ben dostlar. Bugün kilimi. Cumalı. Daş öttü. Daş okulu. Hazır. Şu şartta baylanışına okup. Kutağız vardı. Kutağız. Бардыңарга окуңарга керек. Шул мен. Рахмат. Анда мен сиз саламатта калыңыздар, бардыңыздар, аман болуңуздар, тынчылык, амансыздык болсун. Ушул менен кийинкиси кимде? Жыргал. Саламат кийинки кафедра ким өтүп турат илимий жумалыкта? Жыргал агай, маалымат берип коюңуз. Биздин илимий иштер боюнча замдеканыбыз катышпай калтыр эми. Кайсы кафедра даярдап өткөрөбүз? Илимий жумалык Тойчиев Талайгайын кафедрасында ошол кафедра өткөрөбүз. WhatsApp'tan ayıp koyuyoruz, he? Yenge cumartı. Rahmat sizlere de. Çok rahmat. Rahmat. Sana da rahmat. Çırgal sana da rahmat. Yakşı istedim. Başka istedim. Rahmat çok. Rahmat. Rahmat.